Биз турган аймак Ош облусуна караштуу Алай районунун Гүлчү аймагы. Дал ушул аймакка жергиликтүү администрация тарабынан көчөттөр алынып, бул жерде отургузулууда. Жалпысынан Алай району боюнча 15 миңден ашык көчөт отургузулат. Алай районунун Гүлчү айылындагы бул иш-аракет жашыл мурас долбоорун колдоо максатында жасалууда. Буга чейин райондо бир адамдан бир көчөт акциясы жүрүп, көчөттөр карапайым калк тарабынан отургузулган. Бүгүнкү иш-чара райондук администрация тарабынан уюштурулуп, мындагы көчөттөр токой чарбачылыгы жана жеке ишкерлер тарабынан демилгеленди. Жалпысынан Алай району боюнча 15 миңден ашык көчөт отургузулган. Алай районунда быйыл жашыл мурас деген урматтуу президент Садыр Нуркожоевичтин чыккан указы бар эле. Ошонун негизинде баарыбыз жапа-тырмак иштеп жатабыз. Мунун эң негизги максаты ушул жашылдандыруу, экологияга негизги жашыл экономика, жашыл экологияга көңүл буруу максатында. Кудайым буюрса, ушул Алай районунда 2025-жылы ушул жаз айында азыр кызуу жүрүп жаткан убагы биз ушул акция уюштурдук элек, бир адам бир көчөт деген. Ошол акциянын негизинде ар бир жаран бирден көчөт тигет деген. Ушул баарыбыз жапа-тырмак элдин баары колдоого алып, азыр тигип аткан учуру. Бирок райондук мамлекеттик администрация тарабынан айыл өкмөттөр менен ошол чогуу тапшырма берилип, биз азыр Алай районунда 15.200дөн ашык көчөттү отургузуп атабыз. Мындагы отургузуу иштерине жапа-тырмак катышып жаткан Алай районундагы мекеме ишканалардын жетекчилери да бар. Алар шаарда жашыл шаар долбоору менен бирге жашыл аймак долбоору уланса дешет. Анткени жаратылышты жашылдандыруу учурдун талабы болууда деген негизде. Мына биздин маданият бөлүмү, театр, китепкана, музей жана маданият үйү, муз школ бар жок кызматкерлер ишембиликте көчөт отургузуп атабыз. Бул ушул жерден багы коопсуз жерлерге көчөт эгилип, ошо элдин жашоо деңгээлине жакшыртуу үчүн ушул жерде ишембиликте кызмат кылып атабыз. Бул эл үчүн болгон, жаштар үчүн болгон нерсе. Ушул жерде көгөрүп калса, кийин келечекте балдар ойноп, ушундай көркөм жашыл айыл түзүлсө, жашыл шаарча түзүлсө менимче жакшы болот деген ойдобуз. Буларда деле жашыл шаар болуп атпайбы? Ошон үчүн жашыл аймак кылалы деп биздин өзүбүздүн акимибиздин демилгеси менен бүгүн жалпы ишканалардын район боюнча ишембиликке чыктык. Маанайлар аябай жакшы. Жерибиз көркүнө чыгып, жаз келгенге өрүк көчөттөр болуп атат, кайыңдар болуп атат. Эми көчөттүн түрлөрүн эгип атабыз. Эми Кудай буйрса, Кудайым ушул жерге соонун берекесин берип, жашылданып кетсе, биздин Гүлчү айылыбызга дагы көрк көчөт деген үмүттөбүз. Алай районунун Гүлчү айылында жалпы 3200 түп көчөт эгилди. Мында суугаруу иши кыйынчылык жаратканына байланыштуу сууну аз талап кылган өрүк, жаңгак жана кара жыгач көчөттөрү отургузулду. Бүгүнкү ишембиликке ушул Алай районундагы бүт мекеме ишканалар катышып атат. Азыр бул жерде 850 түп ошо токой чарбасы тарабынан берилген ошол көчөттөрдү отургузуу иш-чарасы жүрүп жатат. Бул жерде ошол мурун убагында көчкү жүрүпкөн ошол орунду кайра жер кыртышын калыбына келтирүү, мындай көктөндүрүү максатында ушул жерде тандап алынган, администрация тарабынан тапшырма берилип, ушул бүгүнкү иш-чаралар жүргүзүлүп жатат. Көчөттөрдү отургузуу ушул боюнча токтоп калбайт. Айыл жергесинде бош калган жерлерге аларды жашылдандыруу жана табият кырсыктарына туруштук берүү үчүн ошондой эле атайын эс алуу жайларын көбөйтүү максатында көчөттөр дагы да отургузулмакчы. Айшагүл Элдияр кызы, Урмат Умарбеков, Ош ТВ.